Малды уурдап атат, а аялды уурдап алып барып бир жака сатпайт да, туурабы? Аны үйлөнүшүн эме кылышкан. Так же карается, как кража скота. Ну так Не же не может. должно быть. Не может быть, не Да может. как не может? Я вот сравнил. Давайте вот возьмем. Айтып бергилечи. Вот возьмем, давайте Канчага? статью Уголовного кодекса «Похищение человека двух и более лиц», с 7 до 11 лет карается лишением свободы с конфискацией имущества. Нурбек Похищение Тартакабаевич, скота жооп бере в крупном размере карается от 8 до 12 лет. Получается, скот дороже человеческой жизни. Ушундай болуп калып атпайбы? Аялды уурдасаң с целью похищения в брак, да, вступления в брак, вот похитишь, 7 жыл болот экен. Ушундай эле малды уурдасаң, 8 жыл болот экен. Себеби дегенде мурун мыйзам болгон. Дастан Далабаевич, сиз азыр аял уурдоо деп эми айтып кеттиңиз да, кап болбоңуз, билсеңиз керек, биздин үрп адат болчу да. Көпчүлүк биздин ата бабаларыбыз, ошонун ичинде биз деле алып качып келдик деп айтылчу эле да. Бирок ал баардыгыбыз эле билебиз да, биздин наркы салтыбыз болгон да. Сиз ал менен салыштырбаңыз. Малды уурдап атат, а аялды уурдап алып барып бир жака сатпайт да, туурабы? Аны үйлөнүшүн эме Анын кылышкан. макулдугу болбосо, бул кылмыш аракет. Бул туура келбейт, кадасам. Анан Дастан Далабаевич.